Thomas Тарбормату көрүүчүлөр биз бүгүн президенттин инициативасы менен ишке ашырылып жаткан Ысык Көлдөгү көлгө пирске, анын үстүндө комуз түрүндөгү пирс жана анын үстүндө улуттук ресторан салуу инициативасын талкууламакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто социал-демократтар партиясынын лидери Темирлан Султанбеков. Темирлан мырза, саламатсызбы? Саламатсыз Алгач ага. эле суроо, сиз бул негизи пирстин салынышы боюнча кандай ойдосуз? Бул азыр керектүү демилге болчубу? Канчалык бизге ушул нерсе бүгүнкү күндө маанилүү болчу? Негизи пирс салынышы бул деген пирс салынабы салынбайбы ал толтура пирстер бар көлдө 100'дөн ашык пирстер бар билесиңер ал ар бир пансионаттын астында бар ошол рух ордонун астындагы бир пансион рух ордонун астында ошондой пирс бар эле ошону кайра модернизация маселесин көтөрүштү да анан эми модернизациясы бул жакшы нерсе да бул ар бир нерсени оңдоп түздөө бул жакшы нерсе анан комуз кылабызбы же аны гармошка кылышабы же фортепиано кылабы анда маселе жок мага мени кейиткен маселе бул ошонун үстүнө чоң эки этаж мен азыр проектисин сүрөттөрүн жакшы көрүп көрдүм эки этаж экен көрдүңөр деле ичинен дагы сүрөттөрүн көрсөтүптүр эки этаж болот экен ресторан болот демекчи эми ресторан көлдүн үстүнө ресторан салса болбойт билесиңер биз канчадан бери айтып келе жатабыз жээктен 100 метрге чейин эч нерсе салынбаш керек деген атайын мыйзам бар Кыргызстанда анан булар болсо жээктин 100 метр эмес уже суунун үстүнө салабыз деп атышат ресторанды ресторан болгон жакка билесиңер аякта тамактарды бышырат аяка деген газды проводить этиш керек аяка суу канализацияны проводить этиш керек элдер аяка туалетке барышат анан ал кооптуу болот да ким билет эртең жер титирөө болобу же бирдеме болобу анын баары түшүп кетет ошол жака ылдый эмне кереги бар андай ресторанды суунун үстүнө көтөрүп анан мен сизге айтып кеткендей көлдүн тегерегинде 100'дөн ашык пансионаттар бар ар кайсы алардын баарынын өзүнүн пирстери бар да анан алар деле ушундай ресторан салгысы келет негизи билесиңер канчасы мыйзамсыз баняларды салып коюшкан бир учурда билесиңер алардын баарын талкалап жок кылышты туурабы андай эми мамлекет ушундай ресторан түзүп салып койсо эртең бүт ресторандар тең ушундай биз дагы ресторан ачабыз пирсте деп башташат анан бул туура эмес бул ошондуктан мыйзам баарына бир болуш керек мамлекет үчүн дагы ошол жеке сектор үчүн дагы баардыгына бир болуш керек көлдүн үстүнө мындай капитальный строительство болбош керек эч кандай а пирсти салса сала берсин анан комуз кылып салышабы же гармошка кылып салабы айтып атпаймынбы ал баары бир да Азыр ошол бул демилгени президент өз баракчасында сурамжылоо катары жүргүздү, бирок ошол эле учурда өзүнүн резиденциянын, мамлекеттик көлдөгү резиденциянын расмий маалыматында бул пирс салынып аткан. Азыр ошол боюнча кыскача видеону көрүп алсак. Чоң рахмат. Анан ушул негизи эле мындай сурамжылоонун өзү канчалык маанилүү болчу да, бир пирсти салып атып, анан ал курулуш процесстери ортосуна жеткенде элден сурамжылоонун мааниси эмнеде деп ойлойсуз? Эмне үчүн президент ушундай сурамжылоону өткөрүп атат азыркы күндө? Мен түшүнгөнүм боюнча ушул проектиси массалык маалыматка каражаттарга берилди да ушундай иш аракеттер болуп атат ушундай пирс салынып атат деп пирстин сүрөтү чыкты силер билесиңер пирстин сүрөтү проектилери чыкты да андан кийин кээ бир особенно мына билесиңер да биздин акындар бизде Кыргызстанда эң күчтүү демократия институттарынын бири бул парламент эмес бул деген жана эл дагы эмес бул деген биздин акындар институту бул негизи Азияда болгон өтө маанилүү институт акындар анан алардын көбү каршы чыкты комузду деген кыргыздар ар дайым дубалга илчү тиги бугу деп көп чыгышты да алар каршы анан алардын ойлорун калктын бир топ бөлүгү баардыгы деп айта албайм көпчүлүк деп дагы мен билбейм көпчүлүк эмес болуш керек каршы чыгышты ошогочу анан ошого карата президент өзү башында айтып атпайбы мага пресс катчым чалып айтып атат пирске карап атышат элдер депчи
пириске каршы чыгып атышат мындай комуз болуп салынсын деп ошон үчүн мен силерден опрос жүргүзөйүн деп чечтим деп айтып атпайбы сурамжылоо. Анан бирок ошол президент жарыялаган сүрөттөр таптакыр башка болуп калды да. Жанагыл биринчи мамлекеттик пресс службалары берген да, ал жөн эле комуз болчу, пирс болчу да. Ошон үчүн биз эч кандай реакция деле кылган жокпуз. Ал бессмысленно, какая разница, ал кандай форма болот. Анткени анын ичинде силер басып баратканда ал силер көрбөйсүңөр, ал комузбу же эмне, ал только үстөн көрүнөт да ал. Анан бирок жана президент чыгарган эскиздерде жана килейген стеклянный капитальный здание туруп калганына ошого эле туура эмес деп ойлоп, ошон үчүн расмий билдирүүлөрдү кылдык да. Анан сиз ошол пирс боюнча чыгарган видеоңузда негизи президент ушундай маанисиз көп мааниге ээ болбогон нерселерге караганда өлкө үчүн маанилүү нерселерде да ушинтип элдин ой пикирин сураса жакшы болот деп айттыңыз да. Анан негизи акыркы убактарда кабыл алынган чечимдеринде кыргыз президенти канчалык ушул элдин ой пикирине элдин көз карашына карата иш кылып атат деп айтса болот сиздин оруңузча? Ошол эле мамлекеттик туу болобу, башка нерселер болобу? Мисалы Швейцарияда айтышат да, Швейцарияда айтышат, мамлекет страна референдумов деп коет да, алар кайсы маселе болбосо референдум өткөрө беришет да. Бизде Кыргызстанда тилекке каршы андай эмес да, референдум өтпөйт көп маселелер боюнча. Ошон үчүн биз так жана даана айта албайбыз. Элдин көпчүлүгү бул позицияда же бул позицияда депчи. Бирок биздин мындай өзүбүз деле анализ кылабыз да, массалык маалыматтарда окуйбуз, комментарийлерде окуйбуз, элдер менен баарлашабыз. Менин оюм боюнча мисалы ошол эле желекти өзгөртүп атканда, мисалы элдин көпчүлүгү каршы болгон да, жеке менин оюм боюнча. Эми бирок бул факт эмес да, балким көпчүлүгү макул болгон, билбейм. Бирок менин оюм боюнча көпчүлүгү каршы болгон да. Бирок ошондой чоң глобальный маселе да бул, мамлекеттин желеги, чек ара жана башка маселелер. Ошолор боюнча дагы сурамжылоорду президент өткөрүп турса жакшы болот эле деп мен ойлойм да. Президент сурамжылоо өткөрбөсө деле ага комментарий жазылышпады, ошо желекти мисалы өзгөртүп атканда элдин баары флешмоб кылып посттордун астында комментарийлердин баары ошого жайлап жазылып турбады эле. Ошон үчүн элдин ой туш керек албетте. Анан негизи сиз менен бул бүгүнкү пирс маселесин гана эмес, негизи азыркы убактагы Кыргызстандагы активдүү иштеп жаткан аз гана саясий партиялардын бирөөсүнүн лидери катары сизде негизи эле азыр Кыргызстанда болуп аткан жалпы эле окуяларга дагы бир аз көз салып кетүүнү туура көрдүк. Себеби дегенде билесиз, бул жак Кыргызстанда негизи азыркы болуп аткан окуяларда саясий партиялардын өзү аябай мындай бир эң күчсүз институттардын бирине айланды да. Анан ошол убакта силердин партиялары ар дайым өз пикирин билдирип келет. Анан ошол нерсе эмне үчүн Кыргызстанда бүгүнкү күндө саясий активдүүлүк дейбизби, публичная политика дейбизби, ошол эмне үчүн азыркы күндө аябай төмөн болуп атат да? Себеби дегенде пирс боюнча деле, башка нерсе боюнча деле саясатчылардан бир экөөсү гана сөз айтат, калгандары унчукпай. Такыр эле саясий талкуу жоголуп кетти да. Бул эмнеден де улам деп ойлойсуң? Саясий талкуу жоголуп кетти деген мен макул эмесмин. Аз та саясий талкуу абдан курч ар маселе боюнча. Керек болсо президент пирс боюнча мына сурамжылоо өткөрүп атат. Көрдүңөрбү? Ушуга чейин түшүп кеттик да. Саясий талкуулар көп. А сиз айткандай жана саясий партиялар бул өмүр бою эле ушундай болгон. Өмүр бою эле ушундай күчтүү саясий партиялар бизде аз эле тилекке каршы жок болгон, билесиңер. Мына буга чейин ата мекен болгон. Эми ата мекендин лидери билесиңер, бир кызмат алып кетип калды. Ошо менен партия өлдү да. Анан көп партиялар тилекке каршы ушундай да бизде. Бир эле киши, бир эле киши. Анан ал кишилерди кичине тинтип коет, минтип коет, жыргатып коет, же камап коет. Ошо менен партиялардын баары жок болуп кетип атат. Мына тилекке каршы ошондой, бирок партиялык институттар деле бара бара мына күчтөнүп келе жатат, күчтөнүп келе жатат. Мисалы мекенчил партиясын алалы, э. Мекенчил партия бул президенттин партиясы да. Президент түптөгөн, өзү оппозицияда жүргөн кезде түптөгөн саясий партия да. Эми бүгүн ошол саясий партия жана анын мүчөлөрү бүгүн өзүнчө саясий күч болуп баратат. Сиз байкасаңыз, байкабасаңыз, көптөгөн мекенчилдер бүгүнкү күндө түрмөгө камалып кетип атышат. Немелер боюнча алар мисалы президентти колдоп, бирок президенттин айланасындагы жана УКМКнын төрагасынын айланасындагы кээ бир адамдарына каршы чыгып атышат да. То есть они не против власти, а против окружения власти. Бул дагы
бир өзүнчө жаңы прецедент. Анткени мисалы Атамбаев президент болуп турганда мисалы СДПКнын мүчөлөрү каршы чыккан эмес да анын окружениясына. Же мисалы Бакиев болуп турганда Ак жол каршы чыккан эмес да президенттин окружениясына да. Бул дагы уже кээ бир какой-то бир өнүгүүнү көрсөтөт деп мен ойлойм. Какой-то бир өнүгүүнү, какой-то бир деңгээлде өнүгүүнү көрсөтөт деп мен эсептейм. Бул дагы кичине кичине бара-бара жакшы болуп баратат баары бир. Анан негизи эле ушул Кыргызстанда акыркы жылдары кайсыл окуялар сизи үчүн, мүмкүн сиздин партия үчүн көбүрөөк мааниге ээ болгон мындай окуя болду? Акыркы ошол президент Жапаровдун 4 жылдык башкаруусунда дейбизби, ушул кайсыл нерсе сиз үчүн мындай партия үчүн Кыргызстандын келечегине таасир бере турган окуялардын катарына кирди деп ойлойсуз? Өтө көп окуялар болду. Өтө көп окуялар болду. Биз үчүн эмес, жалаң эле бүт кыргыз эли үчүн көптөгөн окуялар болуп атат. Мен ойлойм, бул конституциялардын өзгөртүшү биринчи бул деген мамлекетти башкаруу системасын өзгөртүү. Система бул биринчиден. Экинчиден азыр административ территориалдык реформа өтүп аткан. Бул дагы чоң көп маселелерди жаратууда. Экономикалык саясат дагы башкача болуп атат. Илгери буга чейин биздин эң башкы максат бул деген элди байытуу максат болчу да, элдин жашоо турмушун, элдин акчасы көбүрөөк. Азыр болсо биз мамлекетти байытуу, мамлекет күчтүү болуш керек деген башка немеге өттүк. Бул негизи биздин Таджикистан, Өзбекстанда ушул саясат көп болчу. Негизи ал Таджикистанга, Өзбекстанга барсаңыз көбү эли мисалы жакшы деле турбайт. Эли биздин эл жакшыраак турат да, үйлөрү жакшыраак, машина тепкен машиналары жакшыраак, эс алганы жакшыраак, тамак жегени жакшыраак биздин элдин. Бирок алардын мамлекеттери байыраак да, мамлекеттери күчтүү. Эми биз дагы азыркы бийлик ушундай саясатты жүргүзүп атат. Эл эмес, жана мамлекет деп, мамлекет бай болуш керек, мамлекеттин бюджети көп болуш керек депчи. Эми мамлекеттин бюджети көбөйгөн сайын элдин бюджети азаят да албетте. Анткени бул элден сурулуп алынган акчалар болот да, жанагыл налогтордон, ар кайсы жана немелерден, билесиңер да, мамлекет байыса эл кичине неметет да. Ошон үчүн бул дагы өзүнчө саясат. Канчалык бул туура саясат, канчалык туура эмес, аны эл дагы баасын берет деп мен ойлойм. Ошо. Бирок биз ага макул эмеспиз мындай экономикалык саясатка. Ушундай сиз айтып кеткен мамлекет биринчи орунда деп азыр көрүп атабыз. Бул жеке бизнеске болобу, жеке менчикке болобу болгон мындай мамлекеттин кийгилүүсү аябай күчөгөндөн күчөп барат деп айтсак болот. Ушул нерсе келечекте эмнеге алып келет деп ойлойсуз? Бул мисалы башында аябай чоң олигархтарга мындай жөнөкөй тил менен айтканда кустуризация саясаты жетти, андан кийин орто, азыр болсо райондун деңгээлиндеги жанагы базардын ээлерине, базардын менеджерлерине чейин жетип атпайбы? Бул эмнеге алып келиши мүмкүн? Чынын айтканда биз деген көп көптөн бери мен айтам да, бизде инвестиционный суд деген болуш керек, өзүнчө инвестиционный суд. Жана андай ушундай каржы маселелер боюнча спорлорду ошол соттор өзүнчө караш керек да, общий уголовный дело производства болбой. Бул өтө маанилүү, анткени алар соттошкусу келишет и так далее, аларга башкача неме керек да. Экинчиден көп көп налог төлөгөн адамдарга, мисалы 100 миллион сомдон жана көбүрөөк акча төлөгөн адамдарга мен ойлойм, Кыргызстандын особый бир какой то гражданский статус бериш керек да, аларга дагы неприкосновенность бериш керек. Муну мен азыркы бийликке эмес, муну Атамбаев президент болуп тургандан бери мен айтып келатам да, 100 миллион сомдон көбүрөөк акча төлөгөн жарандарга кол тийбестик бериш керек, жана алар кандайдыр бир кылмыштарды кылса, аларды ошо прокурор парламенттен айтып кандай кылмыш кылганын, анан жогорку кеңеш добуш берип, анан кол тийбестигин алыш керек, эгерде кандайдыр бир кылмыштарды жасаган болсо депчи. Анткени биз ошо ишкерлерди ошол толтура налог төлөп канчадаган миңдеген жумуш орун камсыздаган адамдарды биз сактап коргоп туруш керекпиз да, ошондой механизмдерди түзүш керекпиз. Эгерде биз ошондой механизмдерди түзсөк, алар жогорку кеңештин шайлоосуна дагы барбай калышат да. Анткени бүгүн алар эмне үчүн жогорку кеңештин шайлоосуна барышат? Көп байлал. Анткени ошо кол тийбестик далал деп барышат да, алар коркушат да, бизди любой күнү келип эле камап коюшат, тиги бугу деп коркушат. Ошондуктан эгерде биз ушундай кол тийбестик бар болсок, алар шайлоолорго дагы катышпай калат, саясатка дагы кызыкпай калат да. Бул жакшы нерсе болмок деп мен ойлойм. Эми базарлар боюнча айтып кетсек да, негизинен бул саясат туура деп мен эсептейм азыркы бийликтин.
ушул именно базарлар боюнча биз көп эле маселелер боюнча макул эместигибизди билдирип атпайбызбы, бирок базарлар боюнча биз айтып кетиш керек бул эң туура деп. Эмнеге дегенде ошол базарлар жерлер базардын астындагы жерлер бүт баарынкы мамлекеттики. Көпчүлүк учурларда ошол кезде мэр болуп иштегендер, ошол кезде губернатор болуп иштегендер, ошол кезде өкмөттө иштегендер өзүлөрү өзүлөрүнө жерлерди арендага 40 жылга берип коюшкан. 1000 сомго, 2000 сомго, 3000 сомго. Анан ошол жакта ар бир контейнердан 200-300 доллардан алышат мисалы күндө. Аякта эч кандай мүмкүнчүлүк түзүп беришпейт ошолорго. Же охранасын түзүп беришпейт, же суу беришпейт, же жылуулук беришпейт. Мисалы Түркиянын базарларын карагылачы, мисалы Испаниянын, Россиянын базарларын карагылачы, биздин базарларды карагыла. Ошончо акча көрүп аткандан кийин ошол жактан бир мүмкүнчүлүктөрдү түзүп бериш керек да. Анын акчасын алса дагы мындай кичине мындай элдин жашоо турмушуна карап алыш керек да. Мисалы 10 000 сомдон 5 000 сомдон деле алышса толук миллиарддаган акчаларды алышат да, болбой 500 доллардан алышат контейнерден, билесиңер. Ошон үчүн азыркы ошол базарларды иретке алып келүү боюнча, экинчиден ошолордун жана жер маселелери боюнча канча мыйзамсыз алынып кеткендер 40 жылга 1000 сомдон төлөп коюп 40 жылдан ээлеп алып келген гектарлап жерлерди ошо базарлардын астында, анан жанагы кадимки элдин канын соруп дегендей унун баарын токтотуп, бул негизи туура саясат деп ойлойм. Бирок буну дагы кичине ачыгыраак кылып, кичине ачыгыраак жана саясий маданият менен саясий маданияттардын шартына киргизип кылынса мындан дагы жакшы болот эле деп ойлойм да. Бул жакшы нерсе, бирок муну жакшыраак да кылса болот деп мен ойлойм да, элдер жакшыраак түшүнүш үчүн. Анткени мына сизге окшогон прогрессивдүү жаштар, прогрессивдүү ойлонгондор муну деген кандай деп ойлошот, бул деген жеке мүлккө болгон мындай нападение сыяктуу сезип атышат да. Ошон үчүн муну дагы маалыматтык тараптан дагы туура негиздеп, туура жана юриспруденция аркылуу туура жеткизип, туура немени жүргүзүш керек өкмөт да. Бул жагынан аксап жатат, мен сиз менен макулмун да маалымат талаасында. Анан ошол эле учурда мисалы өткөндө эле улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын башчысынын маалыматы боюнча ушул коррупция менен күрөшүүдөн мамлекеттин бюджетине 100 миллиард сом түштү деген маалыматты айтты да. Анан ушул тармакты алып карасак, коррупция менен күрөшүү кандай жүрүп атат? Сиз кандай баалайт элеңиз ушул коррупция менен күрөшүүнү азыркы күндө болуп аткан? Мен ар дайым айтам да, коррупция менен күрөш жана коррупционерлер менен күрөш бул эки башка нерсе депчи. Коррупция менен күрөш бирөөнү камап салуу эмес. Ал деген мисалы элестеткиле, бир мисалы бөлүм болсо, бир бөлмө болсо, ошо бөлмөдө алтын болсо, анын ошол жактан бир ошо кароолчу бар болсо, ошо алтынды мындай коргоп жаткандычы, аны силер көрөсүңөр, күндө алтын жоголуп атса силер аны алмаштыра бересиңер. Канча кишини алмаштырсаңар деле ал баары бир токтобойт, ал алтын түгөнчөктө урдай берет да. Канча кароолчуну алмаштырып, аякта деген жана сигнализацияны коюш керек, видео камераларды коюш керек, жана андай красный линияларды коюш керек, билесиңер да эми. Ошо борьба с коррупцией деген ошол да. Бул деген переход на электронную систему управления да, бул деген цифровизация маселеси, бул деген жана KPI дегендер бар, индекс коррупции, восприятие коррупции деген дүйнөлүк стандарттар бар. Ошол боюнча мисалы International Transparency деген чоң эл аралык коом бар, уюм бар, атайын коррупцияга каршы күрөштү башкарган уюм бар. Ошолордун баарынын стандарттары бар, коррупцияга күрөшүү кандай болот депчи. А бул болсо башка, бул кичине башка. Бул деген илгери коррупция кылгандар же кылбагандар деле ошолордон кайра өндүрүү. Бул коррупцияга, коррупция менен согушка эч кандай тиешеси жок. Бирок бүгүнкү күндө мамлекет дагы мына цифровизацияга көп басым кылганга аракет кылып атабыз, басым ушул цифровизацияны ашы. Бирок бүгүнкү күндө кандай өтүп атат өзүңүздөр билесиңер, мындай оор оор өтүп атат. Эл дагы ошого жакшы мындай түшүнбөй атат, бирок бул ишти дагы мындай катуураак жүргүзүш керек да. Бирок азыр мына силер билесиңер, дүйнөлүк рейтингдер бар да коррупция боюнча. Алар боюнча мына биз көрсөтүп атышат, биз жакшыртпай эле тескерисинче кайра эле баягыдай эле жаман эле, андан дагы начар акыбалга бартабыз коррупция маселеси боюнча. Анткени президенттик мамлекетте баарын бир киши чечкен мамлекетте коррупция абдан көп болот, силер билесиңер. Президентке баары жете албайт да. Орустар айтчу эле,
Бог высоко, царь далеко деп. Орыстар айтады да. Царь далеко, Бог высоко деп. То есть им некуда достучаться. Ошон үчүн коррупционный элементтер көп болот. Ответственность бөлүнбөйт атына, жоопкерчиликтен бөлүнүш керек да. Ар бир мамлекеттик кызматкерде кандайдыр бир жоопкерчилик болуш керек. Бүгүн эч кимде жоопкерчилик жок. Бир эле кишиде жоопкерчилик бар. Ошон үчүн жоопкерчилиги жок болгон үчүн эле мына көп нерселер болуп атат да, көрүп атасыңар. Анан кечирип койсоңор, дагы бир нерсе, бул Кыргызстан акыркы жылдары дүйнөлүк жанагы демократия рейтингтеринде өздөрүнүн позициясын жоготуп атат. Жакында эле ошол эле басма сөз эркиндиги, сөз эркиндиги боюнча дагы былтыркы жылдын жыйынтыктарын чыгарып атышат. Ушулар сиздер мурдагы башкаруучу партиянын өкүлдөрү катары ушул процесстерди кандай баалайсыздар? Кыргызстандагы демократия тармагындагы, сөз эркиндиги тармагындагы өзгөрүүлөрдү? Негизи мына массалык маалымат кызматтары дагы ушундан өтүш керек. Ар бир коом мына демократия азыр Анжамоглу менен Андерсондор жакшы китеп жазышпадыбы? Робинсондор деген неме деп узкий коридор деген китебин жазышпадыбы? Жакшы китеп. Кыргызстанга келип дагы ошону презентация кылып кетишти. Ошондон дагы айтылып жатат. Даже Америкада дагы ар дайым өзлөрүн укугу үчүн согушуп келе жатышат. Мына массалык маалымат каражаттары. Мисалы, Трамп президент болуп турганда CNN деген телеканалды киргизбей койчу пресс конференциясы. Билесиңерби? Анан ошол CNN сотко берип жеңип, анан кайрадан кирип калды да өзлөрү. Же болсо мисалы азыр Америкада да TikTokту запрет кылып атышат мисалы. Бул деген демократиялык чоң мамлекет. Бул силерге Иран эмес мисалы, Пакистан эмес да. Даже ошондой мамлекеттерде мына бүгүн студенттер Палестинага митингдерге чыгып, ошол митингдерди запрет кылып, бүгүн кайрадан алар кайра-кайра чыгып атышат да. Демек бул өнүккөн демократиялык өлкөлөрдө деле коомчулук ар дайым өзүнүн укугун мындай коргоп туруш керек. Это всегда борьба, постоянная борьба, да, за свои права, за конституцию. Бул жөндөн жөн эле берилер бейт, бул белек эмес асмандан түшүп калган. Бул күндө ошол баалуулуктар үчүн мындай коргоп туруш керек да, күндө, күн сайын. Анан биздин массалык маалымат каражаттарда бул оор этап, албетте бул оор этап, бирок мындан дагы өтүш керек. Биздин массалык маалымат каражаттар муну деген орусча айтканда достоинством бүгүнкү күндө өтүп атат деп мен эсептейм. Канчасы камалды билесиңер, мына силердин телеканалыңардын дагы жетекчиси камалып чыкты го, э Next TV-ныкы, э мына клиникаларга иштер козголду, кактустарга иш козголду, азаттыкка баары мына кичине мындай курчап мындан дагы күчтүү, мындан дагы кыйын болуп чыгып атышат. Бирок мындан дагы өтүш керек эле да, мындан дагы өтүш керек эле. Анткени мисалы мындан 2-3 мындан 6-7 жыл мурун Атамбаев мисалы сотко берсе, кээ бир журналисттердичи, булар калп маалыматты берди тиги бугу деп берсе, ошого чычалашчу да, билесиңер да. Ал деген мындай болчу да, мисалы сотко берет, эгерде бул калп маалымат деп эсептесек адамчы, ал деген сотко бергенге укуктуу да, туурабы? Атамбаев буларга иш козгогон жок да, это административное дело. Ал менен сот мисалы күнөөлүү деп тапса, аны менен камабайт болчу. Камаганга мүмкүнчүлүк эмес, анткени честь и достоинство деген статья жана клевета деген статья аякта деген сроки не предусмотрены, только штраф да, анан кечирип кой деген бүттү да, башка эчтеке не предусмотрено. Ошого журналисттердин баары мына сөз эркиндикке басым тиги бугу деп кыйкырып атып бүгүнкү күнгө келишти. Бул СМИлерге дагы керек болчу, анткени ошол эмес беле, мынакей эми мындайды дагы көргүлө. Анткени азыр клевета деп камаган жок, же болсо честь и достоинство, организация массовых беспорядков, государственный переворот, попытка ты. И муну дагы журналисттер көрсүн да. Муну дагы көрсүн. Анткени бул дагы эми мындай да, жакпаса Кудай дагы башка бирсени бере берет да. Ошон үчүн ар дайым жагы ошону дагы надо принимать с душой да. Азыркы болгон күндө мындан дагы жаман болуп кетиши мүмкүн. Мындан дагы жаман болуп кетиши мүмкүн да. Абийлик болсо мисалы, мындан 100 эсе жаман болуп кетиши мүмкүн. Ошон үчүн муну дагы өтүш керек, диалогду жоготпош керек. Мен бүгүн ошо сүйүнүп атам. Азаттык дагы мисалы бийлик менен кандайдыр бир сүйлөшүүлөргө барып жанагы публикацияларын удалить этип зато ишмердүүлүк улантып атканын мен туура деп ойлойм да. Поликлиника азыр жана камалган журналисттердин бир тобун кой беришти азыр, э биз үмүт кылабыз баарын кой беришет депчи. Эптеп жашаш керек, эмне кылабыз? Ушундай. Ал эми ошол эле демократиялык көрсөткүчтөрдүн түшүп бараткан себеби эмнеде деп ойлойсуз? Азыркы учурда кайсы бир институционалдык көзгөрүүлөр болобу өлкөдө? Биринчиден эми парламент менен эч ким эсептешпей калды, билесиңер.
парламент менен эчким эсептешпей калды. Парламент азыр өкмөт мүчөлөрүн тандай албайт, парламент өкмөттү түз албайт. Керек болсо мына Ошто биринчи жолу 30 жылда бир жолу эмес, 3000 жылда бир жолу мындай болду да. 3000 жылда мындай болгон эмес. Оштун депутаттары мэрге, президенттин адамына каршы добуш берет деген. Мындай 3000 жылда болгон эмес. Алардын баарын укпай койду мисалы. Бишкекте ошондой болду. Вице мэрлерге дагы бир бүт БКнын бүт баары добуш берип атышат, аны да укпай коюп атышат. Министрлерге кайсы сөгүш берчү, аларды да укпай коюп атышат. Эми көрүп атпайсыңарбы ошондой маселелер? Ошону дагы эл аралык коомчулуктар балким байкап атат. Ошо Freedom House жана башка рейтингди түзгөн уюмдар, алар деген кечирип койгула, алар деген мындай өтө жогорку билимдүү адамдар да. Алар экинчиден алардын сеть информаторов аларда аябай чоң. Үчүнчүдөн алар жакшы билишет ар бир региондо. Ошон үчүн алардын атайын инструмент измерениялары бар. Ошолор карашат, мисалы соттор кандай иштеп атат, парламент кандай иштеп атат, массалык маалымат каражаттары кандай иштеп атат, бейөкмөт уюмдар кандай иштеп атат, аларга кандай тоскоолдук болуп атат. Ошонун баарын изилдеп туруп анан жыйынтыктарын чыгарат да, жөндөн жөн деле асмандан түшүрө бермек беле. Ага деле биз аны деген мындай жакшы көз карашта караш керекпиз, ал чындык деп мойнубузга алыш керекпиз жана ошол көрсөткүчтөрдү биз жакшыртканга аракет кылыш керекпиз да. Эмнеге дегенде, мисалы Казакстанды карасаңыз, азыр Казакстанда жаңы премьер министр шайланды, билесиңер. Ошол жаңы премьер министр айтып атат да, Казакстан бул борбордук Азияда жалгыз демократияга бараткан мамлекет деп айтып атат. Биздин кошуналарыбыз бүт баары тескерисинче диктатурага баратышат. Биз болсок кайрадан демократияга жол салып баратабыз деп айтып атат Казакстандын президенти. Премьер министри жаңы шайланган. Интервьюсунда айтты да, Тенгри Ньюска интервьюсу берип. Мисалы Монголия айтып атат, биз Азиядагы демократиянын островубуз жана эмне деп койчу эле? Аралчасы. Аралчасы, островок демократии деп. Бул Кыргызстан өмүр бою островок демократии болчу да. Эми азыр Монголия өз өзүн дүйнөлүк аренада мы островок демократии деп айтат. Казакстан минтип айтат. Бул деген демократиялык, бул өтө маанилүү нерсе. Биз ошолор боюнча өкмөт менен биргеликте оппозициядагы, парламенттагы баарыбыз демократиялык стандарттарды кайрадан калыбына келтирүүгө чоң аракеттерди жумшашыбыз керек. Биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Акыркы суроо, негизи сиз көптөгөн маселелер боюнча талкуу кылдык. Ошол маселелерди оңдоо үчүн мүмкүн мамлекеттин эл аралык аренадагы рейтингдерин жакшыртуу үчүн Кыргызстандагы укук эркиндиктерди жакшыртуу үчүн азыркы мамлекет кандай саясаттарды өзгөртүш керек, кайсы саясатты жаңы кабыл алыш керек, кайсы саясаттан баш тартыш керек деп ойлойбуз? Бүт саясатты өзгөртүш керек. Негизи бизде бүт саясатты өзгөртүш керек. Мына бюджетный политикадан баштап экономический политикага өтүп, мына бирок мактай кетчүбүз, мына территориальный административный, бул аябай керектүү нерсе, бирок муну азыркыдай өткөргөндөй өткөрбөш керек. Муну мыйзам чегинде өткөрүш керек да, эл менен талкуулап, бирок бул туура нерсе болуп атат. Эл аралык саясатты өзгөртүш керек, внешний политика. Бизде азыр внешний политика жок. Жалаң эле форумдарга учабыз жана баарын чакырган 30 президентти чакырган форумдарга эле барабыз. Бизде эч ким менен эч кандай байланыштар жок тилекке каршы. Кыргызстан находится сейчас мындай орусча айтканда тетиги бир трасса болсо, биз трассадан тетиги тоолордун ортосунда бир жашап жүрөбүз да, трассага жете албайчы. Ошон үчүн биз бүт саясаттардын баарын өзгөртүш керекпиз. Экономиканан баштап местный самоуправление саясаттарын такыр өзгөртүш керек. Парламентти формировать эткени боюнча, партиялык институттар боюнча банковский системаны такыр өзгөртүш керек. Мына банктар азыр элдин канын баарын соруп бүтүштү. Бир бүт банктардын баары чет өлкөлөрдүкү да, проценттерин карагылачы, эмне кылып атышат, залогторду кантип атышат, банковский системаны өзгөртүш керек. Бүт сфералардын баарына реформа жүргүзүш керек. Конституционный реформа кылыш керекпиз, бүт баарын өзгөртүш керек да. Чоң рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Биз бүгүн социал демократтар партиясынын лидери Темирлан Султанбеков менен чогуу Кыргызстандагы акыркы болуп аткан өзгөрүүлөр, ошол эле президенттин демилгелери жөнүндө сөз кылдык. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтбуркан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.